Баягы эле жаап кетти. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Жалал Абад мал базарын, кой базарын, жылкы базарларын тартып киргизебиз. Андыктан каналыбызга катталып, видеону акырына чейин көрүңүздөр. Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталыңыздар. Биздин каналдын подписчиги 1 069 000 болду. Эптеп 2 миллионго жетип алайлы. Каналга катталып, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Мына Жалал Абад мал базарын, кой базарын, бул бетте жылкы базарларын тартып киргизебиз. Канчадан экен букалар? 75 миңден дейт букаларды. Жалал Абад мал базарына киргенде сол жагында букалар тизилип турат, бул жакта букалар сатылат. Бул жагында кунажындар. Биринчи кейжи, укам, биринчи кейжи. Бул жагында торпоктор. О, наркы башта саануйлар, азыр саануйлардан баштайбыз. Андыктан каналыбызга катталып, видеонун акырына чейин көрүңүздөр. Мына букалар. Пайда кылабыз. 15 29 4, а? Ассалому алейкум. Канчада атасың буканы? 100, ака. 100 миң. Базар канча берди? Базар 80 миң. Ушу букага базар 80 миң бериптир. Ээси 100 миң деп атат. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары 1 069 000 болуп калды. 2 миллионго жетип алайлы, каналга катталыңыздар. Сатылдыбы? 37 жок. Канчада атасың анда? 120 миң деп атыр ушу үйдө. Баласы эркек экен. Базар канча берип атат? Базар 100 миң, 105 миң. Базар 105 миң берип атат. Пулу канча? Жашы. А? Каяктыкы? Үчтө тууган уй экен. Ассалому алейкум, сансыздыкы канчада атасыз? 105 адам, ака. 105 миң. Баласы кандай? Эркек экен. Канчанчы баласы? Экинчи же үчүнчү аласыз, ака. Экинчи, үчүнчү баласы дейт. Базар канча берди? 93 миң. Базар 93 миң бериптир. Саанды канчада атасыз экен муну? Кайсыны? Алып атасызбы? 110 миң сомго баракасын үзүп алдык уке. 110 миң болуптур саны. Баласы ургач экен, а? Эркек, эркек. Баласы эркек, 110 миң болуптур саны. Муну акам алыптыр. Сатамын деп атасызбы? Жок, бул укам алып берип атат. Ассалому алейкум. Укам. Саанды канчада атасың? 140 миң. Базар канча берип атат? 110 сурайт. 110. Баласы кандай, эркек ургачыбы? Баласы эркек. Канчанчы баласы бул? Экинчи аласыз. Экинчи баласы элек. Ассалому алейкум. Саанды канчада атасыз, экен? Санды 130 миң деп атат. 130 миң. Баласы кандай? А, Баласы. баласы эркек. Баласы эркек. О, сүт агып атат го, аке. Канча сүт берет экен? 15 литр сүт берет. 15 литр сүт берет дейт. Базар канча берди? Базар 105 берип атат. Базар 105 миң берди дейт, мынакей. Сүт агып атат мында. Мына баласы. Желин дагы чоң экен бирок. Бешинчи баласы дейт, мынакей. Канчага сурап атат? 102. 102ге сурап атыптыр. Ушу саны азыр 102 миңге баа болуп атат бул жерде. Соода болуп атат мына жерде. Жакшы үй экен. Кармап алган жок. Сиз канча деп атасыз мунун саанда? 130 000 деп атат. Ушу сан үйдүн ээси 130 000 деп атыптыр. Мейли, булар соодасын кыла берсин. Биз дальше тарта берели. Акам, ассалому алейкум. Алейкум салам. Айтты кандай өткөрдүңүз, жакшыбы? Рахмат, укам, рахмат. Силерден эми айтырам. Канча деп атасыз саанды? 100 000 деп атам. Санды 100 000 деп атыптыр. Баласы эркек экен. Базар канча өртөт экен? Базар 80 берди. Базар 80 000 берип атыптыр. Канчанчы баласы бул? Экинчи баласы экен. Жакшы экен ушу дагы. Ушуну да. Ака, сиз постоянно сан үй сатасыз. Номериңизди айта кетиң. Мен сизге барака. Жакшы үй келип. 71 менен 41 55 56. Жакшы. Сен көзүң жетип бул жакшы. Сиздикүбү? Ээси жок. Ээси жок экен. Ассалому алейкум. Санды канча деп атасыз? Жакшыбы? Бияктык экен. 120 000 деп атыптыр сан үйдү. Баласы кандай? Баласы ургачы. Базар канча берди экен? 101 берет. Ушул сан үйгө 101 000 берип атыптыр. Мына жакшы үйлөр экен мыналар, ала үйлөр. Ал сиз каяка? Алдыңарбы? Сатылат экен. Бул башкача уйлар го? Кайсы породадан булар? Мына ала уйлар канчадан атасыңар? Мунусун. Өкө 150ден. Өкө 150 миңден экен. 150 миң деди ушу сан уйлардан. Чоң уйлар экен. Ассалому алейкум. Санды канча деп атасың? Канча? 105. 105 000. Базар канча берди? Энди келди. Энди келип кетти. Баласы кандай? Баласы ургач экен. Ассалому алейкум. Санды канча деп атасыз? 100 деп атабыз. 100 000. Баласы Ургачы. Баласы ургачы. Желини чоң экен бирок, үчүнчү баласы дейт мынакей. Базар канча берди? Базар хакы атат 85 бериш. Базар 85 000 берип атат дейт. Мына могул жерде соода болуп атыптыр. Эми сага мал мен мындай десем, ал мындай дейт. Мен айтканым ала бер десем, албайт. Жок. Ютубка сүйлөп атасыз да, Ютубка. Сүйлөй бериң. Эжеме ал. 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 Түбүң ал. Канча деп атасыз экен муну санды? Айтып коюң баасын. 110 дейт. 110 000 деп. Базар канча берди? Сиз канча сурап атасыз? 92 берип атабыз. Мына 92 берип атыр саныга. Баласы мына экен да. Баласы ушу. Канча болуп атат саны? 110 деп атат, 85 миң сурап атат. 110 000 деп атыр, 85 000 сурап атыр. Канчага сурап атасыңар санды? Санды 106. 106 миңге сурап атыр. Баласы эркек экен. Мына бул уйдун ам желине чоң экен, мындай сонун. 10 литр сүт берет го жөн эле. Сиз канча деп атасыз? 130 деп атам. Экен 130 000 деп атыр. Мына сан кимдики, сиздеркиби? Ассалому алейкум, тууганым, саанды канча деп атасың? Бул сатылып кетти. Сатылып кетти. Канчага сатылды ушу сан? Ушу саны 80 миңге сатылыптыр. Баласы ургачы. 5 күндүк. 5 күндүк баласы дейт мынакей. Абдулла эке. Ушул экинчи баласы экен. 120 000 деп атыптыр. Ооба, ассалому алейкум. Саанды канча деп атасыз? Баасын айтып коюң. 85 000. 85 000. Базар канча берип атат? Базар 75 000. 75 000 берип атыптыр ушу сааныбайга. Алло. Канчанчы баласы, аба? Бешинчи бала. Бешинчи баласы дейт. Жогору кара, жогору. Мына сааный багып атабы же? Сааный багып атабы? Канчага? 88. Ушу сааный 88 000ге багып атыптыр бул жерде. Ээси канча деп атыптыр, эже? Ээси канча деп атыптыр? Ээси канча деп атат? Ээси 100 000 деп атыптыр. Yanında bayağı bir yarım saatten beri durat. Yarım saatten beri durat. YouTube'dan çıkarıp YouTube, устуруп ай көрсө. Бер ошого. Ошо кагай. 88ге бул ал деди, бул 87 жарым сурап атат. 500 сом талашып атыптыр. Ошо 5 сом өзүнөн сурай, 85 сом. Айттым папа. О, аксакал 1000 сом бер дедилер, бердим. Өкө талашып атат. 5 сом коштук. Э балам, э. Мен дыйкансың, бер балам. Э болду, алсын. Бар, бар. Аял үчүн бер балам. 87 500 сомго сатылды ушу сааный. Здравствуйте, балам, э. Ассалому алейкум, тууган. Саанды канча деп атасыңар? Саат 95. 95 000. Базар канча берип атат? 83 берет. 83. Кандай баласы? Эркек ургачы? Ургачы баласы дейт. Алдыңыздарбы саанды? Сатылат экен ушу сааный. Ассалому алейкум. Саанды канча деп атасыз, ака? 100. 100 000. Базар канча берди? 95. 95 000 берди дейт. Баласы кандай? Эркек. Баласы эркек. Канча сүт берет, ака? Желин чоң экен. 10 литр сүт берет дейт. Ошо жакшы экен. Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталыңыздар. Биздин каналдын подписчиги 1 069 000 болду. 2 миллионго жетип алайлы, туугандар. Колдой иретинде ар бириңиздер бирден лайк басып, комментарий жазыңыздар. Ассалому алейкум. Саанды канча дедиңиз, ака? Саат 75. 75 000. Базар канча берип атат? Базар 65. Базар 65 берип атат. Баласы кандай? Эркек. Баласы эркек экен. Мына могу жерде эми соода болуп атыптыр. Ассалому алейкум, ака, канча болуп атат бул сааны? Ошо тура болуп тур, сен айтканың болуп тур. 75. Ооба, болуп. Ушул сааный 70 000ге сатылды.